Ассалому алейкум, урматтуу жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн 6-июнь 2022-жыл, саат 10 болду. Ноокат Ош жолундабыз. Тактап айтканда, Эмпа заправка бул жагы Россия заправкасы. Бул жака кетсе Кыргыз Ата, Кашкалдак, бул жака кетсе Ноокат, бул жака кетсе Ош. Заправканын баасын билебиз буюрса, бензиндин баасы канча болуп атат: 92 67 40 дейт. 92 жх дегени 68 20, дизель 66 90 экен. Ушундай, туугандар, лайк, комментарий жазып коюңуздар, достор менен бөлүшүп. Наркы бул жактагы заправка Эмпа заправка экен. Жакындасам деле анча көрүнбөйт. Өзүм тактап, өзүм айтып коем: 92 67 40, 92-нин бир кымбаты 68 20, 95 69 00, дизель 66 90 экен. Лайктан басып, комментарий жазып коюңуздар.